уникалду, өзгөчө, креативдүү шайыр балдар чоңолган сен мыктысың долбоорун көрүп жатасыз. Салам сүйүктүү досум, менин бөбөгүм, баарыңарга ысык салам! Кыргыз Республикабыздын президенти, урматтуу Жапаров Садыр Нургожоевичтин колдоосу менен Баластан телеканалы уюштуруп жаткан Сен мыктысың долбоорун биз баштайбыз. Биринчи сезондо катыша албай калган, таарынып, капаланып жүргөн бөбөктөр үчүн азыр сонун мүмкүнчүлүк. Экинчи сезондо өзгөчө таланттуу шайыр досторум конок болуп келип атышкан кездери. Азыр болсо чакыра турчу биринчи өзгөчө коногубуз Китепкөй окурман, Кыргызстандагы эң кичинекей адабият сүйүүчү Тилекматова Софияны чакырамын. Тосуп алалы. Опа! Ай, Азамат, сен бул жака отурасың мындайдан. Опа! Кандайсың? Жаксы. Жаксыңбы? Жаксы. Ой, сен аябай сонун кыз экенсиң, сулуу кыз экенсиң. Рахмат. Кай жактан келдиң? Жалалабад. Жалалабаддан? Вай, Азамат. Эмне жаңылык? Мен өзүм келдим да, апам колдо кичинекей Бекзат деген дүкөн бар. А, Бекзат дүкөнбү? Перизат. П. Перизат. Перизат. Атаң эмне келбей калды? Атам иши бар да, ошончо келбей калды. Кантип окуганды үйрөнүп алдың? Мен 3 жашымда окуаларды таанып, апам үйрөткөндө мага окуаларды таанып, өзүм окуп калдым. 3 жашта таанып калдыңбы? Тамгаларды. 1 мүнөттө канча сөз окуйсуң? 1 мүнөттө бизде адабияты поэманы окуймун да. Канча китеп бар үйдө? 10 китептен 5-те. А, 4-та китебим кыргыз тилде. Кандай китептер? Кыргыз тилинде адабият 10-чу класс, 7-чи класстан адабият. Ошолорду ичинде жазуучулар бар да, ошолорду окуп өзүм жатта баштадым. Сен 6 жашта болуп алып 7-чи класс, 11-чи класстын адабияттарын окуп койдуңбу? Мен мектепке бакча бара элекмин уже. Мектепке бара элексиң. Барбай эле кой мектепке, болду. Болду, бүттү, сага керек жок экен да. Сен кийинки жылы иштей берсең болот. Мугалим болуп иштей берсең болот. Адабият сабагынан бересиң. Мен чоңойгонумда летчик боломун. Эмнеге учкуч болосуң? Китептерди көп окуган адам летчик болот, ошон үчүн. Чыңгыз Айтматов башка жерлерге барганда ошон үчүн учкуч болгум келет. Чыңгыз Айтматов учакка отуруп башка жака учканы үчүн? Жок, летчик Өзай деген да, Алкашта отуруп кеткен Чыңгыз Айтматов. Кийин Америкага барат, Австралия, Япония, Москва. Мен сага бир кеңеш берейинби? Сен учкуч болбой эле кой, летчик. Сен Чыңгыз Айтматовтой жазуучу болсоң, сени учкучтар өздөрү апарат. Америкага апарат, Австрияга апарат, Германияга апарат. Учкуч боломун. Адамдарды көтөрүп кетем да. Охо, күчтүү экенсиң сен анда. Чыңгыз Айтматов жөнүндө эмнелерди айтып бере аласың? Чыңгыз Айтматов 1928 жылы 12 декабрда Талас облусунун Карабуда райондору туулган атасы Токул Айтматов көйнөктүү партиялык кызматке болгон Сталин учурунда депрессияга алып атылып кеткен. 1990 жылы талып ата бейитке коюлган. Апасы Найма Айтматова билим даярдоого мугалим болуп иштеген. Чыңгыз Айтматов орусча кыргызча мектеп окуган. Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары бүтүн жашоосуна байланыштуу. 2006 жылы Жамбыл заанда Зоветандык комда окуган. 1953 жылы Скверна кызманып келиптир. Ал жазба институт
Dün bütün 56-58-ci yıldarı Moskvadağı Jotka Zabiyat Kuzun uçusu bolgun 56-ci yıldarı Kızmal Çalba İlmi İzle İnstitut Eksperimentik Firmasında Zot Teknik bolgun. 56-60-ci yılda Leta Tony Kıstan Zunan Baskı Dedak Dudu. Baskı Dedak Dudu. 66-65-ci yılda Pravda Gezdin Özkabaççısı 65-86-ci yılda ve Kino Maktografiste Sözün Tödağası. 88-93-ci yılda Kıstan'dan Bilgalda'yı elçisi olup iştiginde. Çıngız Aytmatov'un çağmaladı. Çıngız Aytmatov çağmaladı. 170 dilye kodol 60 milyon nuska menen basılgan. Kaysı çağırmalarını bilesin? Çıngız Aytmatov'un belirli çağmaladı. Bir mi bir topon çağırmalar samaçın çoğulu can ban. Zerd kızıl alma, botagöz bulak, ak yeme, etik eline tunnala, birinci malim. Kızıl yol çal çalım. Diz atan kalan tüyak, manas atan akkat kök muslu oğlu can. Ala povest dedi. Değilsinler, azit. Deniz bölüp çotkun ala döböt, kum kata bitkün, kıyamat kazandan tamgası Çıngız Han'dan ak bulutu, tolu kulağında, tolu arasında, fulcamada kadürtün. Çıngız Aytmatov'un çağmaları, çalp adam zaten alda turgan iyi maseleler, köygülüp tablemalar kötülüt, kankende adam ulu. Adam bulu suruğa cevap izleyip, bunun bağlı humanistik filosofiyalık büyük dengelde çeşilet. Adamga en kıyını gün sayın adam bulu. Ben yuvayla gete öyle tokşayım ha? Getpeli koyayım bu. Sen canında ben özümdü. Akılsız, bilimsiz sezip kettu atam o. Öttöküştük kensin, beşte verç. Ay Azamat. Çıngız Aytmatov'tan çıkarı. Kanday akın yaz uçulardı bilesin. Мен би Сонбай Жишев, Төлөн Касымбеков, Жоту Комбай, Жусуп Тузбеков, Зияс Бектенов, Төлбей Сыдыкбеков, Кочбек Маликов, Дека Сукутбеков, Алкул Осмонов, Насидин Байтемир, Медин Албай, Тента Адусова, Муса Дзангадзиев, Сонбай Эралиев, Зуэ Сонбай, Манкан Абыл Касымов, Алту Комбайен, Бука Элабаев, Саткы Сазыкбаев, Касым Тынстан, Калкакев, Касмал Байен, Касмал Зенте, Сөркенш Жусубов, Куатбек Жусубалиев, Атаму Анатай Умутканов, Асан Жасылуков, Селебек Тусел, Султан Дай. 30 битте жаашым беле. Охо! Сен билбеген нерсе бар бы өзү? Мен бе? Мен англис тилин билбейм да. Манасчылар бар, түркмөн акындар бар. Манасчылардан Сагынбай Өзбакулу, Саякбай Жусуп Мамай, Каба Атабекулу, Сапак Эсменде уулу, Толук Молдо, Чүйгө Өмүр уулу, Жанбай Кожакулу, Багыс Сазан уулу, Мулдаса Мусулманкулов, Актан Тирмеков, Акбат Эсменде уулу, Ибрахим Абдрахманов, Акбат Эсменде уулу, Дагы Мамай Чокболов, Сабай Азиз уулу, Улкат Мазиталиев, 16-та Манасчылар бар. Охо, 30 битте жазуучу, 16-та манасчы. Манасчы, а түкмө акындар? Түкмө акындар? Түкмө акындар 19-та да, айтып берейин би. Оп, Динжи Кулкул, Мулла Кылыч, Өрталай Сынам уулу, Токтоол Сатылган, Толук Молдо, Батпалы Кулов, Исмай Басет уулу, Калкакиев, Осмонкул Бөлөбаев, Амкул Өшөнбай, Кул Досу уулу, Аптыкал Чобаев, Токтоол Саптанбай, Исмаил Бөөнчиев, Токтоол Тыныбеков, Эстербес, Тусуналиев, Аса Айталиев, Тумбай Абдиев, Заминбек Өшөнбаев.
Браво, браво. Ушундай сендей болгон акылдуу кыздын апасы менен сүйлөшөлүбү? Же чоң атаң менен сүйлөшөбүзбү? Чоң атам. Чоң атаң аты ким? Элгиз чоң. Элгиз чоң ата. Элгиз чоң ата. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Небереңиз 3 жаштан баштап китеп окуйм дегенине таң калып атабыз, ишене албай турабыз. Чындап элеби? Өзүн негизинен 3 жашынан баштап эле өзүнүн аракети менен, өзүнүн баякы зиректигинен үйүндө апасы менен атасынын жардамы менен, көбүнчө апасынын жардамы менен ушул китептерди окуганга, тамга тааныганга көп кызыкчу да. Азыркы жаштар көбүнчө мына китептерди кызыгып карабайт го, окубайт. А бул үйдөгү китептерди, гезиттердин бардыгын калтырбай ачып көп нерселер менен таанышып, аракет кылып, ошол өзүнүн аракетинин негизинде ушундай жакшы өнүгүп, жакшы өсүп өнүгүп келе жатат да. Керемет, бар болуңуз. Рахмат. Рахмат, ыраазычылык айтабыз. Студияга кош келдиңиз. Азыр сага экран аркылуу суроолорду берем, София. Ошолорго жооп бергенге даярсыңбы? Даярмын. Кана достор, кол чаап коюп алганда. Чыңгыз Айтматовдун биринчи аңгемеси. Газетти дүзүзү орус тилинде. Ага. Гезичи Дзуйо. Сонун кийинки Касым Тыныстанов ким болгон? Касым Тыныстанов 1901-жылы туулган, 38-жылы Кайспон. Акын, даматууга туучу Кондук Исмет Кыргызстандагы биринчи профессор. Туура жообун көрөлү. Акын, драматург, агартуучу, биринчи кыргыз профессору. Браво, туптура. Кийинкиси уланталы. Соронбай Жусуев качан туулган? Соронбай Жусуев 1925-жылы туулган, 16-жылы кайтыш болгон. 25-жылы. 15-майда Кара Кулжа районундагы Алай Куу өрөөндө жайгашка Кызыл Жар кыстагында туулган. Ой, сонун. Өзүң окуп салдың го. Күч бирдикте кимдин чыгармасы? Темиркул Умуталиев. Ким? Темиркул Умуталиев. Темиркул Умуталиев. Туура. Токтогул Сатылганов ким болгон? Түкмө акын болгон. Жебет конушчу болгонда түкмө акын болгон. Ал орус диндерге, башка диндерге касылык кылат. Диндер биздин жерибизде пол болушта касылык кылса сүлгүнгө айдап салышкан. Айдап салышкан. Сибирге. Сибирге барган, э? Демократ акын, ырчы комузчу. Ооба, демократтын мынакей азыр чындырып берди го бизгечи. Ушундай болгон деп азаматсың. Сонун, сонун. Уланталы. Алыкул Осмоновдун чыгармасы кайсыл? Майлар ата журт. Майлар ата журт, э? Жараланган жүрөк. Браво, туптура. Мен окуп бергенге жетишпей калып атам достор, караңыздарчы. София, бул чек эмес. Мен сага азыр дагы бир тапшырма даярдап койдум. Ал үчүн сен экөөбүз азыр сахнага чыгабыз. Даярсыңбы? Даярмын. Жүр, жүр, кеттик, колуң бер мага. София, мынакей Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын дүйнөсүнө келип калдык. Ушул сүрөттөрдү карап бизге айтып берчи. Мен мектепте окугам буларды, бирок унутуп калышым мүмкүнмүн да. Сен мага эстетчи. Бул ким? Бул Дүйшөн. Дүйшөн. Дүйшөн балдарга сөзсүз адамдар болгон да. Тоосуз адамдарга дүйсөн акылдуу болуп үйрөтөм дейт мугалим. Мугалим болуп үйрөтөм дейт. Үйрөткөндү үйрөтөм дегенде ата энелери урушат да дүйсөндү. Алтын айдын апасы тез карман болот, урушат дүйсөндү. Алтын айдын апасы тез карман болгон экен, э? Демек дүйшөн сабатсыз адамдарга сабак үйрөткөн экен, билим берген экен. Дүйшөн кайсы чыгармадан алынган ошондой? Кайсы чыгармадан? Биринчи мугалим. Биринчи мугалим чыгармасынан Дүйшөндүн сүрөтү тууралуу айтып берди. Кол чаабыз достор. Ана эми кеңсүрөт. Бул нургазы.
atasını kütüm deyip de askemede. Atası birisi matos bulup işteydi, matos. Askemeydi. Atasını daima türübü ben karap kütüt. Demek bu çıkarma? Akkeme. Akkeme. Bu? Bu? Nuazını aldı da tutkan momun. Momun. Momun çal. Momun çal. Momun Nuazga sumka bergen bolat. Mektepke basın degen. Degen bolat. Bu çıkarma? Bu da akkeme çıkarması. Akkeme çıkarması bu da. Jarayt. Kanaki, giyinki süratte karaylı çeğme. A bu Nuazının apasına, Nuazının çoğunesi bulur. Çoğunesi. Tez kamon bulur. Aaa. A bu süret kızıl yol cal calım. Kızıl yoluk cal calım çıkarmasına ne? Bu Asel. Asel. Dünyat. İlyas. İlyas da da. İlyas. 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 İlyas'ın rolünü kim atkargan kinoda? Düşün Bayta... Baydabetov. Baydabetov. Düşün Baydabetov. Asel'de doyunda Dinara Çocuğun Bay'a var. İlyas'ın maşinasını çekesi de Asel tuğan bulup da ötüki yoğun bulup. İlyas mınday deydi. Kitabı kempir deydi. Men kempir emes mi deydi Asel? Kız mı deydi? Anda sulusun mu deyip maalesef. Sulusun mu deyip. Bir kalıp koysun mu deyip özü Asel. Asel biraz. Neyme tulumuz kursatta. Tulumuz kursatta. Abul kinki. Abul Cemile. Cemile çıkarmasından. Cemile çıkarmasından. Olmuş Cemile çıkarmasından. Özünün adı Natalya Alimbasova'da. Natalya? Natalya. Adam Basova, özünün adı. Natalya Alimbasova Cemile bol patkarganda. Cemile. Asel, Seyit kişineki bola. Jas köp kolatta Cemile'nin arkasından jüdü, jüdü öğret. Sadık Cemile'nin küyesi bolat. Soğuzka ketken bolat. Danya soğustan kelken bolat da Danya. Danya deyin bala. Danya'da doyun atkanırgan Süymon kul çok moruk da bala. Genki? Genki çağması bu Oroz kul. Oroz kul. Jana biz söz kulu atkan Akkeme kinosundagı ters karmandın rolünde Oroz kul. Oroz kul zöykül adam bu. Zöykül. Ters karman bugun. Bugunu çabat da momundu. Urat. Urat. Tüt. Bu? Sultan var, Mızagül jas köp kalat da. Sultan Murat, Tiliyev deyen adam, jadan beyle deyip de, jaday deske. Kızda bol boy kalat eken. Ken Sultan Murat kapitan bolup, jaday deyip de. Jaday deyip. Ken, asmanda etikeden tırnala uçup yöyip de. Sultanat kullanıp cügürüp cügürüp dedi gelin Tunala dağıtında. Tolgunay. Özün Tolgunay bulup oynuğun. Özün adı Baken Kıdıkeyeva. Baken Kıdıkeyeva özü. Baken Kıdıkeyeva. Aliman onu ayı kelini bulup da. Tolgunay kelini bulup. Köyüsünü adı Kasımalı. Kasımalı soğuzka ketken bulup. Tolunay'dan oğlu, Marsalbek Cahaya Kasımalı, Asubankul köyüsü. Asubankul köyüsü. Tolgunay Belgeli bulup işleydi de. Köyüsü Belgeli'yle Soska ketkendeyken Moa Belgeli bulup kalat. Belgeli. Ağuş olacakta Arpa Buday'dı. Çoğultkandar'dın başçısı bulup kalat da. Başçısı bulup kalat. Bravo, bravo. Azamatsın. Sofia, сендей акылдуу, тыпылдаган кызды көрүп, бир эле мен эле эмес, залда отурган коноктор эле эмес, көрүүчүлөрдөн бери таң калып аткан кези. Албетте биздин долбоорго келгенден кийин, бизди ушунчалык таң калдыргандан кийин, биз да сени таң калдырганга даярбыз. Анда сен мыктысың долбоорунун өзгөчө сонун белектери
алыскы Ханабаттан келген Софияга беребиз. Кол чабулар. Сен мыкты экенсиң жындап. Амал. Бул сен мыктысың долбоорунун башкы статуэткасы. Ошондой эле эми сен китептерди абдан көп окуйт экенсиң. Ушул китеп сага кааласаң онлайн китеп окусаң болот бул планшет менен. Bunu dağı sağa beriz. Jana şonda öyle. Kitepterin bardığısını şunun içine salıp jür dep sağa sen mıktısın dolboorunun başkı logotipi tüşürülgön, sürötü tüşürülgön. Jon baştıktı sağa Jon'una tağıp koyayın. Oy azamatsın. Bunun bardığı bizim prezidentimiz Japarov Sadır Nurgojoevichtin atınan. Sen mıktısın dolboorunun atınan, Balastan telekanalının atınan. Эми алыстан келген коногубузду кантип узатышыбыз керек? Анча узатабыз. Киргеттик, киргеттик. Биз болсо улантабыз. Ал эми кийинки коногубуз дагы өзгөчө. Бүт мамлекеттердин президенттерин абдан жакшы билген Кыргызстаныбыздагы эң кичинекей саясатчы Алыскы Жалаат облусунун Аксы районунан келген Кубатбеков Умарды ортого чакыралы. Ура, достор, көз алалы. Кичинекей саясатчы келет. Ассаламу алейкум. Кандайсың досум? Жакшы. Жаксыңбы? Ооба. Ден соолук жакшыбы? Ооба. Кичине күнгө күйүп кетсиң, э? А? Бар жакшыбы? Ооба, бар жакшы. Эмне себептен ушинтип президенттерди изилдей баштадың? Муну телефондордон көрчү элем. Эмне жана Садыр Жапаров бар мамлекеттеринде Америкалар келчү эле. Ага. Ошон үчүн. Ошондуктан дүйнөдөгү бардык президенттердин аттарын, аты жөнүн бүт баарын изилдей баштадың. Президент болсоң эмне кылмаксың? Кыргызстанды эң кооз, эң күчтүү мамлекеттердин катарына кошум келет. Чоңойгондо ким болгуң келип атат ошондо? Президент. Президент. Кантип президент болуш керек эми? Президент болуш үчүн эмнелерди басып өтүш керек? Кандай болуш керек? Окуш керек. Дагы? Окуш керек. Жакшы мамиле кылыш керек. Кимге? Мамлекетке. Жакшы нерсе кылыш керек. Кыргызстан кандай жер негизи? Асонун сууга бай, толор көп. Сарчелек, чатыр көл, соң көл, ысык көлдөр бар. Сонун, кимге салам айтасың айтчы? Аксы. Сенде сонун мүмкүнчүлүк болуп атат азырчы мына. Аксыдан бери келдиң, мынакей Баластанга, каналга, телеканалга чыгып атасың. Сени бүт аксылыктар көрүп атат азыр. Сүйгөн кызыңа салам айтып алсаң болот. Сүйгөн кызым жок. Кана, баарын айт, калтырбай айт. Салам аксы, досторум, мугалим эжекелер. Салам. Дагы? Туугандарыма. Мен айтам, мен кайталайсың, макулбу? Досторума салам. Айт. Досторума салам. Классташтарыма салам. Классташтарыма салам. Чоң ата, чоң энелерге салам. Чоң ата, чоң энелерге салам. Девушкама салам. Умардын атынан бардык аксылыктарга ысык-ысык салам. Умар, ким менен келдиң студияга? Чоң апам, эжем, апам, эки карындашым менен келдим. Ким иси жакшы сүйлөйт? Ким менен сүйлөшө эле айтчы? Апам менен. Апаң аты ким? Гүлзина. Гүлзина. Гүлзина эже, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Дүйнө жүзүндөгү бардык президенттердин атын билет экен, алардын алар тууралуу абдан көп нерселерди билет экен да. Ооба. Буну сиз үйрөттүңүзбү же өзү кызыгып атабы ушул нерсеге? Үйдө көбүнчө жолдошум экөөбүз мындай саясатты көрүп калабыз, мындай президент деп жатат. Эми кыргыздын баары эле саясатчыбыз да. Ошондон улам өзү да кызыкчу да, бул кайсы президент, кандай депчи. Ошондон эле кызыгуус артып, өзү үйрөндү да. Рахмат, келгениңиздерге ыраазычылык айтабыз. Кош келдиңиздер. Президент дос, сен экөөбүз азыр жакшы бир оюн ойнойлу. Экран менен болсун. Азыр сага экрандан бир нече суроолор берилет. Ошол суроолорго жооп бересиң. Чындап эле дүйнө жүзүндөгү бардык президенттерди жакшы билесиңби же жакшы билбейсиңби азыр? Текшеребиз. Даярбызбы? Даярбыз. Биринчи суроо.
Бул президент. Катардын президенти Тамим Мухаммад Алтани. А, Тамим ибн Хамад Алтани. Браво! Динкс уланталы. Бул Латвиянын президенти Эдгар Синкевич. Латвиянын президенти. Тура. Бул Монголиянын президенти Ухнаги Хурэлсух. Монголиянын президенти тура. Уланталы кийинкисин биздин компьютерден чыгарып берсин. Бул Саат Араян президенти Салман ибн Абдул-Азиз. Уланта өрөлү биз болсо кийинкиси Сербиянын президенти Александр Вучич. Сербиянын президенти. Ники. Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган. Франциянын президенти Эммануэль Макрон. Франциянын президенти. Жарайсың. Уланталы кийинкисин чыгарып берели. Япониянын президенти Нарухито. Япониянын президенти же императору? Император. Император, а? Кийинки сүрөт. Азербайджан президенти Илхам Алиев. Азербайджандын президенти Илхам Алиев. Кийинки. Американын президенти Джо Байден. Америка Кошмо Штаттары. Американын эң биринчи президенти ким? Джордж Вашингтон. Джордж Вашингтон. Кийинки. Германиянын президенти Франк Вальтер Штайнмайер. О, Германия президенти. Бул Грузиянын президенти Саломе Зурабишвили. Грузиянын президенти тура. Индиянын президенти Драупади Мурму. Индиянын президенти айым беле. Сонун. Браво, баракелди. Умар, мага Кытайдын президенти тууралуу айтып берчи. Мен үчүн аябай кызык. Кытайдын президенти Си Цзиньпин, 7-нчи президент Кытай. Кытай армиясы боюнча 3-нчү орунда турат. Дүйнө жүзү боюнча? Дүйнө жүзү боюнча 3-нчү орунда турат. Кытай калкынын саны боюнча дүйнөдө 2-нчү орунда турат. Мурун 1-нчү орунда турат эле, азыр 1-нчү орунда Индия турат. Дүйнөдө эң чоң көпүрө Кытайда жайгашкан. Анын аты Ханко, 36 чакырым 8 катар машина жүрүп алат. Араб Эмираты тууралуу? Араб Эмираты 50 жыл мурун кедей өлкө болгон. Кийинчерээк чоң мунайзат табылат. Ошодон кийин иштетип кооз мамлекеттин катарына толуктайт. Аларда президент кандай? Президент деп аталабы же король деп аталабы? Президент. Президент деп аталат, э? Ооба. Кадимкидей биздикиндей шайлоо болуп коюлабы же кандай болот? Аякта эмне атасы өтүп кеткенден кийин баласына берип коет. Мурас, э? Мурас катарында калтырып берилет. Сонун өзгөчө. Эми бир суроо бергим келип атат. Япония жөнүндө айтып берчи. Япониянын машиналарын айдап жүрөбүз го, унааларын айдап жүрөбүз. Сен болсо бизге мамлекет тууралуу, президенти тууралуу айтып берчи. Япониянын президент, Япониянын императору Нарухито. Япония армиясы боюнча дүйнөдө 5-нчи орунда турат. Япония эң узак өмүр сүрүшөт. Эң узак өмүр сүрүшү боюнча 1-нчи орунда турат. Канча жашка чейин жашашат ал жакта? 150-ден ашат. Мессага. Эмне себеп буга? Анын сыры балык жашылчаларды көп жешет. Демек туура тамактанышат экен. Бизге окшоп 2 күн биринде эле 5 бармак камыр жей беришпейт экен да, э? Ошол дүйнөдөгү бардык президенттердин арасынан кайсы президент жагат сага, кайсыны баалайсың? Америка, Араб Эмираты, Кыргызстан.
Сан. Эми Кыргызстан президенти өзүбүздүн президентибиз тууралуу айтып берчи. Мына ушул долбоордагы биздин президентибиздин колдоосу менен тартылып аткан долбоорлордун бири. Президентибиз биздин президент тууралуу айтып берчи. Асад Жапаров Тургажевич 1968 жылы Кыскыл облусунун Кең суу айылында төрөлгөн 4 баланын атасы, 2 уул, 2 кыз. Жубайынын аты Айгүл Жапарова. Асад Жапаров Бугурусунан болот. Ağırım başkaten el jetilip çoğoysom elimdi bekem korgayın deyim bilim alıp mektepten men dağı istey bolsam deyim jegişterdi jok kılmay prezidentin boldu uranı jer karap bizde oltırbay biylikti koldop turalı bir muştumday tüylüp küldün önökö kuralı. Bravo! Barakeldi. Özün jazkansın mı? Tayatam jaz berdi. Ay yazma. Tayatana ısık salam aytıp koy, rahmat aytıp koy. Umar, anda seni köz. Сахнага чыгалы, сагарнаган атайын, сонун өзгөчө белектерибиз бар. Ошол белектер тапшыралы. Даярбызбы? Даярбыз. Ой, азаматсың, кеттик анда жүр. Өзгөчө коногун тартылган келген Умар досу менен жанында турган кези. Ул албетте биз Умарга белектер тапшырууга даярбыз. Сен даярсыңбы? Даярбым. Умардын белектерин ортого алып чыгып коёлу анда. Кел бул жон баштык сага. Ошондой эле сен мыктысың долбоорунун башкы статуэткасын тапшырабыз. Умар эми үйдөн китеп окуп жүр, оку, үйрөн, билим ал деген ушундай сонун китеп беребиз. Ошондой эле заманбап эң акыркы үлгүдөгү сен мыктысыңдын сүрөтү түшүрүлгөн сонун планшет тапшырабыз сага. Бул сага болсун. Умар, чоң рахмат аксылыктардын бардыгына. Самат байкем салам айтты. Баластан дагы бардык редакторлор, жумушчуларым бар силерге салам айтты деп айтып арасың, э? Жакшы бар. Аман бол. Чоң рахмат. Бизди дүйнө жүзүнөн көрүп аткан, YouTube'тан көрүп аткан, телевидениядан көрүп аткан бардык достор, сен мыктысың долбоорна бир гана уникалдуу, өзгөчө, ушунчалык элдикинен башкача таланты бар гана досторум келе алышат. Бүгүнкү берүүбүздү биз болсо улантабыз. Кол чабуулар болсун. Ар тараптуу өсүп жаткан балдар мени абдан кубандырат. Себеби келечекти дал ушул балдар өзгөртөт деп ишенемин. Жаныбарларды коргоо тууралуу мобилдик тиркемени ойлоп тапкан кичинекей инженер Үсенова Дариманы чакырам ортого. Кол чабуулар менен тосуп алалы достор. Өзгөчө коногубуз келе атат. Дарина! Үсенова Дарина келе атат. Дарина, кандайсың? Саламатсызбы? Келиңиз, отуруңуз. Дарина, жакшы келип алдыңбы? Ооба. Баары жакшыбы? Ооба, рахмат. Эң сонун. Тиркемени ойлоп табууга идея кантип пайда болду? Меники папам топоздун этин алып келип, топоз бул дикий животный, да? Жапайы жаныбар. Жапайы жаныбар. Анан мамам бул топоздун этинен тамакты жасап, мен муну жеп койдум, анан мен ойлондум. Эмнеге кишилер жапайы жаныбарды жебешет? Ой, жешет. Жешет экен. Мындай капан алып, капаландың, э? Мамам Инстаграмды көрүп, жей конуш акселерацияны карап, демек, Инстаграмдан апаң бир конкурс көрүп калды. Инстаграм боюнча мен 2022 жылы технологиялык геос конкурска катыштым. Жакта прототип жасадым. Бул прототип менен мамам Инстаграмды ачып, жий конуш акселерацияны тапты. Ан жактан мен Бишкекке барып, бул мобилдик тиркеменин прототипин көргөзүп, грант утуп алдым. 4500 000 евро.
утуп алдым. Бул акчага мен студент менен Roblox платформага оюнду жасадым. Тирке мен жазып атканда инструменттерди сатып алыш керек, э? Негизи эле ошол акча жеттиби? Ооба, жетти. Кытан тоологду жасаш керек, интерфейс, жаныбазы коюп. Азыр жаш канча жаштасың? 11. 11 жашыңда компьютерди толук билип, мобилдик тиркеме жасай баштадың, э? Ооба. Өзгөчө. Грант утуп алгандарың ошо. Сен менен чогу дагы 25 долбоор катышкан. Ооба. Алар эмне тууралуу долбоорлор эле? Чактан мен эң кичинки бала болдум экен. Чактан чоң кишилер болду. Дагы бир апа болду. Жалаң эле чоң адамдар, чоң кишилер арасынан эң кичинекей 11 жаштагы сен болдуң. Ошол 25 долбоор тең бардык ушул жаныбарларды коргоо, тазалык жагына каралган, ушундай экен да, экологияга каралган. Бул 22-нчи жылы болгон, мен 10 жашта болдум. 10 жашта жазап. 10 жашта ошол грант утуп алдым, э? Ооба. Ким менен келдиң бул жакка? Тайжи менен. Тайжи менен келдиң, э? Сонун Тайжи менен сүйлөшүп алалы, андан кийин мен сага дагы суроолорум бар. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Саламатчылык. Кантип ушул жолду тандап калды? Бул нерсени чоң кишилер жасай албайт керек болсо. Ушу жанагы өзү айтып отурбайбы? Жана топоздун этин алып келсе, бышырса, бул такыр жебей койду да таарынып. Силер эмне үчүн ал топоздун этин жейсиңер? Жаратылышты коргош керек да. Топоз деген тиги жаратылыштын немеси да, тиги жаныбары да деп. Анан ошондон баштап бул кыз ошондон баштап анан дилгирленип калганда ошого аракет кылып, анан мамасы, апасы абдан жакшы жардам берди ушу. Сонун чоң рахмат, ыраазычылык айтабыз биздин студияга келгениңизге. Дарина, сен абдан акылдуу жана боорукер кыз экенсиң. Топозго бооруң ачып, жаныбарларга бооруң ооруп, аларга жан тартып, ошолорду коргоо максатында мобилдик тиркеме ойлоп таптырсың. Ал тиркеменин ичинде кайсы жаныбарлар бар? Жакта подразделение бар. Өсүмдүктөр, балык, кут кумурскалар, млекопитающие. Жок болуп бараткан жаныбарлар дагы бар. Ооба, кызыл китеп. Кызыл китепке кирген жаныбарлар, э? Ардактуу достор, анда Дарина жасаган эмгекти экрандан бирге көрөлү. Кол чабалар. Менки мобилдик оюнда 3 деңгээл бар. Биринчи деңгээл бул бугумарал, экинчи деңгээл бул чалшандык, актымактуу аюу, үчүнчү деңгээл бул ак илбекс. Биринчи деңгээлден бугумаралдык мааниси лабиринттин өтүп, кичинке бугумаралдын үй бүлөнү табыш керек. Аюунун милдети бул ал кандай аюунун тамак аштарды табыш керек. Бул үчүнчү тепкич экен, э? Ооба. Үчүнчү тепкич ак илбекс. Тияктан бүт препятствияны өтүш керек, анан тоонун чокусуна барыш керек. Кийинкиси бул жерде ак илбекстин жөнүндө кызыктуу факторлор чыгат. Кийинкиси бул жерден биринчи препятствие капкандын түшпөш үчүн ташка секириш. Таштарды секирип өтүш керек, э? Ооба. Кийинкиси 4-нчү препятствие. Бул жерде жолу 4 жол бар, бир жолу туура. Тандаш керек жакта. Жакшы экен. Бул виды. Жана бул чокуга чыгып келаткан мезгил. Ооба. Ошол тоскоолдуктардын баардыгысынан өтүп, э? Кийинкиси тоонун чокусуна чыгыса, жакта кызыктуу китеп бар. Бул кызыктуу китеп Кыргызстандын кызыл китеби. Кийинкиси
Бул китепти тиякта 45 жаныбардын жөнүндө бар. Бир мисалы бул ак илбирс. Ак илбирстен тышкары дагы 40'тан ашык жаныбарлар тууралуу маалыматтар бар экен ал китептин ичинде. Бул мобилдик тиркемеде 3 тилинде бар. Бул кыргыз, орус жана англис тилинде. Бул MVP продукт. MVP бул минималдуу жашоого жөндөмүү продукт. Мобилдик тиркемеден жасаган жаныбардын маалымат базасын мен түздүм. Фотола Влад Ушаковдун фотону сүрөттү койдум. Дагы кызыл китептин 2006 жылы чыккан экинчи басылышынан маалымат алынды. Дагы менки мобилдик тиркемеде Каракол зоопаркына кыймдуу баскычы бар. Общественный фонд бугу эмне чыгат? Жактан жаныбарга жардам берет. Жардам берип, э? Оо, акча салып. Жаныбарларды коргоо фондуна жумшала турчу каражат салып койсо болот, кайрымдуулук кылып, э? Сонун экен, бул дагы абдан аябай маанилүү нерсе экен жана керектүү экен, идея сонун идея. Бул сүрөттүн логотипти мен өзүм ойлоп таптым. Өлүп таптым. Демек, биз Apple Store'дон же Google Pay'ден сен мобилдик тиркемеңди издей турган болсок, дал ушундай логотип менен таап алат экенбиз да. Эң сонун. Браво, кол чабуулар болсун. Сага арнаган белектерибиз бар. Аны сахнага алып чыгып берелик. Жүрөндө биз менен кошо сахнага чыгып берсең. Достор, кол чабуулар! Биздин көрүүчүлөр канаки, өтө беребиз, өтө беребиз. Karoy ayından gelgen Hüseynova Darina'ga belekleri tapşırağız. Kana nese? Ura ura bravo bravo. Bu John Başlıktağa? Şunda ile bu kitap китеп, ошондой эле бул заманбап китеп, бул планшет. Балким сен автобуста кетесиңби, троллейбуста кетесиңби, ушул жактан дагы өзүңдүн программаңды жасай берсең болот, тиркемеңди жасай берсең болот. Жана ошондой эле сен мыктысың долбоорунун башкы статуэткасы. Биздин долбоорубуздун башкы максаты кыргыз тилин өнүктүрүү. Буйурса, кийинки жылдары кыргыз тилин таптаза сүйлөп каласың деген мен чын дилмен ишенем. Сен мыктысыңды көп көрсөң, чындап үйрөнүп аласың, э? Сени кол чабуулар менен узатабыз. Рахмат, чоң рахмат. Ысык көлгө салам. Эх, достор, карагылачы, 10 жаштагы кыз мобилдик тиркеме жазап жүрөт. Досум, сен дагы бизге келсең болот. Эгерде сенде өзгөчө талант болсо, бизди, элди, көрүүчүлөрдү таң калдырам десең, анда сөзсүз сен мыктысың долбоорунун кастингине катыш. Кийинки жумада көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар. Баластан телеканалынын жалпы жамааты жана Самат Эркинбеков болду сиздер менен. Чоң рахмат, жакшы калыңыздар, баарыңарды жакшы көрөбүз.